Jalabat oblastının Alabuka rayonunun Telman ayılında duruyorum. 1986 yılı kovuldum. Özüm bulacakta 5 yıldan beri bulacaktan 375. statya boyunca düşkün. Ben degen bu 2012 yılda şunday bir turamız ügüttü ölür sebep bol. Türkiye arkulu emege Suriya ülkesinde var kolumdu. Бирок ал жерде көп көп болбодум, себеп дегенде ал жерде ушундай бир чоң мамлекеттердин өз ара бир кызыкчылыктары үчүн мусулмандарды бири-бири менен кайрап, мусулмандарды ал жерде жертва кылып аткандыгына көп болдум негизи. Туура эместигин көргөн соң тез эле бир-эки айда эле ал жерден качып артка кайтканмын. Кыргызстан болсун Шенген мамлекеттеринде айрыкча эң жакшы туура эмес секталардан сактанат дагы. Ошол эмени кармана турган болсо. Ошон үчүн туура эмес үгүттөөлөргө, туура эмес жолдорго азыр болбасын чакырып кетет элем эч ким. 1983 жыл Лейлек районунун Исфана айылында туурулган. Ошо 2014'dan кийин Россияга каттай баштап, ошо өзүбүздүн лейлектик балдар менен чогуп курулушта иштегенбиз Москва областында. 2017 жыл бизди ошо кармап камалганбыз. Азыр энди биякта ойлоп көрсөм, аларга ошо бекер кошулган экен биринчиден. Ошо жаштарга да айтат элем, ошондой көбүрөөк ошо чет мамлекетте иштей тургандар ошо жанагы ар кандай агымдарга же бир туура эмес багыттагы адамдарга азыркы моментте көбөйүп кетти, ошолорго кошулбай жүрүш керек экен да. Бир билбегендер болсо сурап, ошо туура эмес жолго кошулуп калбасын деп айтар элем да. Өзүм дагы өтө өкүнөм ошолорго кошулуп же ошолор менен иштегеним үчүн. Буюрса 3 жаш балам бар. Бирсе чыгып калсам аларды бир жакшы бир патриот сезимдер менен тарбиялап, азырда ошондой болуп атат, жакшы окуйт бардыгы, үчөө тең мектепте. Ошо дальнейший ошо бир кичине болсо да өзүбүздү бир мамлекетиме пайдам тие турган бир адам болушту каалайт дедим.